Өрт кырсыгы Бишкек шаарынын 4-чү кичи районундагы көп кабаттуу туракчайдын 2-чү кабатынан чыккан. Күбөлөрдүн айтымында түтүндөн улам туракчайдын 3-чү жана 4-чү кабатынын жашоочулары тышка чыга албай камалып калышкан. Мен аптекадан чыгып, аптекадан чыкканда уже от катуу болуп күйүп атыптыр. Анан биз коллега менен чыгып, огнетушитель менен чыгып, 2-чү этажга чыктык. Аякта бир аял жашайт экен, жаш кыз. Анан жаш кызды эшикке чык десек чыкпай, жаш балдар биякта эшикте турган көрүп аткандар, алар кирип жардам берип, кызды чыгарышты. Тилсиз жоо менен жергиликтүү тургундар өз алдынча алышып көрүшкөн, бирок анан эч кандай майнап чыккан эмес. Көп өтпөй 2 өрт өчүрүүчү бригада келген. 11 саат 32 минутта биздин бөлүккө Карл Марс, Юнус Алиев жана Сөөкул көчөсүнүн кесилишиндеги турак жайдын ичинде батир күйүп аткан жөнүндө маалымат түшкөн. Маалымат түшөр менен биринчи бөлүк тез ошол өрт болуп аткан жерге келип келген учурда батирдин ичи күйүп аткан балкондон. Ал убакка чейин ошол жакта жашаган жашоочулар ичиндеги кишилерди куткарышкан, эвакуация кылып. Андан кийин сразу биздин балдар биринчи элдерди куткарууга аракет кылышкан, 3 адамды куткарып, андан соң өчүрүүгө киришкен. Жалынды өчүрүү үчүн жана батирлерде камалып калган тургундарды сыртка алып чыгууга 40 мүнөттөй убакыт кеткен. Подъездде бардыгы 16 батир бар. Кырсык катталган маалда жашоочулардын көпчүлүгү үйдө жок болгон. Нет, вот милиция, все. Тартип сакчылар бизди үйгө киргизбей курчоого алышты. Качан ачат деп күтүп жатабыз. Алгач алдыңкы кабаттан түтүн чыга баштады. Бизди дароо эле сыртка алып чыгышты. Өрт чыккан үйдө бир аял жашачу. Ал азыр кайда? Эмне болду билбейбиз. Бактыга жараша тилсиз жоонун кесепетинен эч ким жабыркаган жок. Өрт өчүрүлгөндөн кийин үйдүн тургундары ичкери киргизиле баштады. Тергөөчүлөр тургундарды суракка алып, бүтүн адамдарды 4-чү подъездге киргизбей турушту. Адистердин пикиринде өрт чылым чегүүдөн улам келип чыгышы ыктымал. Жалын каптаган үйдүн балкону гана катуу жабыркаган. Өрт башка кабаттагы батирлерге жеткен эмес. 4-й микрорайон горит, 33-й дом. 2-й этаж, 6-я квартира горит. Жыл башынан тарта калаанын 4-чү кичи районунда ушту менен 2-чү өрт кырсыгы катталып жатат. Алгачкы тилсиз жоо 26 январь күнү катталып, анда өрт чыккан маалда батирдин ичинде 2 бала болгон. Мында да тилсиз жоо менен 2 бригада алышып, балдарды аман эсен куткарып чыгышкан. Анда баарынан кыйыны өрт өчүрүүчү унааларды кырсык катталган жерге жеткирүү болгон. Жергиликтүү тургундар жолдун четинде токтоп турган машиналарды күч менен араңдан зорго жылдырышып жол бошотушкан. Кайыр Жайлобекова, Анастасия Соболева, Владимир Кулбалдиев, НТС.